Аузубиллахи. Бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу момун мусулмандар, бүгүн мен сиздер менен орозонун маңызы жөнүндө сүйлөшкүм келип атат. Албетте, орозо исламдын беш шартынын бири болуп эсептелинет. Аны баардык момун мусулмандар билишет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деген: Аузубиллахи. Бисмиллахи рахмани рахим. Ман сома рамадана иманан, ким Рамазан айында ыйман менен, вахтисабан, жана сооп үмүт кылып орозо кармаса, гуфира лаху ма каддама мин замбих, анын мурдагы күнөөлөрү кечирилет деген. Ошондуктан орозо мусулмандын ыйманы менен бекемдеп, Аллахка жакындатканга улуу чоң ибадат болуп эсептелинет. Урматтуу момун мусулмандар, орозоңуздар кабыл болсун. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.